Охо, туугандар, баарыңыздарга мына ушундай Аллахтын берекесин көрсөтөйүн. Жамгыр жаап атат. Дагы бир жолу, туугандар, лайктан басабыз тарс этип. Себеп дегенде, сиздерге дагы рубльди көрсөтөм. Бүгүн түштөн кийин дагы курстар көтөрүлүп атат. Бүгүн 2023-жылдын 31-октябрь күнү. Бая рубль, билесиздер, 0,955 болгон болсо, бүгүн 0,96 болуп калды азыр түштөн кийин. Караңыздар, Капитал банк: доллар 89,30, евро 94,00, рубль болсо 0,96, 5 тыйынга дагы көтөрүлдү. Ошонун урматына мына ушу лайктан басып коюңуздар. Ушул жамгыр жаабасына карабастан, биз сиздерге ушул курс ушундай жаңылык болду деп алыстагыларга биз көрсөтүп атабыз. Андыктан мээнеттен баалап коесуздар, каналга катталабыз сөзсүз түрдө. «Подписаться» кнопкасы бар, ошону басыңыздар, группаларга жөнөтүңүздөр. Анан дагы мына ушул Байчу банкты көрсөтөйүн. Бул жакта рубль 0,962 экен, доллар 89,30, евро болсо 94,20. Машалла, машалла, сонун жаңылык. Коммерциялык Кыргызстан банк. Бул жакта дагы доллар, көрүп турасыздар, 89,25, евро 94,20, рубль болсо 0,96. Биякта Дос Кредо банкта болсо доллар 89,32, евро 94,00, рубль болсо 0,96 тыйын. Бул жакта дагы обменниктер, акча алмаштыруучу жер, туугандар. Бул жакта доллар 89,40 тыйын, рубль болсо 0,955, казак тенге 17 тыйын, өзбек сом 0-дөн 72 тыйын болуп турат. Мынакей, обменниктер дагы көтөрүп атат, туугандар. Алыстагыларга сонун жаңылык болуп атат. Буюрса, дагы рубль көтөрүлөт, жакшы ниетте болойлу. Азия банкта валюта курс бааларын тааныштырайлы. Бул жакта дагы караңыздар, рубльдун курсу 0,96, евро 94,50, доллар болсо 89,32 тыйын. Жакшы жаңылык. Дагы бир жолу айта кетейин, лайктан былчыйтып былчыйтып басып таштайлычы, группаларга таратабыз. Жакшы жаңылык болду мына ушул жамгырдагы жаңылык.